Ар бир адам жакындарына колунан келген жардамын берип, боор тартат. Боркерлик сезиминин ойгонушу ата-энеден алган тарбиядан, өскөнчө өрөнүү менталитетинен улам ар бир инсандын атуулдук милдетине айланган. Ошондой эле ал адамдын асылдыгын, улуулугун аныктап, коомдогу биримдикти, ынтымакты камсыз кылып турган. Жакында болгон окуяда да кээ бир замандаштарыбыз четте карап турбастан атуулдук позициясын көрсөтүп, колдон келген жардамын аяшкан жок. Бүгүн да жер-жерлерде мындай түйүндөргө кайрымдуу калк агылып, керектүү нерселерди алып келип жатышат. Алган колдон берген кол артык. Акыркы кезде болуп өткөн окуя элибизде эң мээримдүү жана кең пейилдүү адамдардын башын бириктирди. Ал эми бүгүн болсо, бүгүнкү күнгө чейин чогулган бардык белек бекчек жана акча каражаттардын тапшыруу күнү. Бүгүнкү күнү, бүгүн 4-күнчү күн, трагедиядан кийин 4 күн өттү. Бүгүн эң негизги, эң мындай информативдүү күн деп айта алам. Анткени бүгүнкү күндө бүт чогулган гуманитардык жардамдын бардыгын бөлүштүрүп, бүгүн жабыркаган адамдардын баарына таратабыз. Бул эң биринчи бизге берген складтын баары толтура, адамдардын баары чогултуп, болгон кийимдерин, төшөк-төшөк баардын продуктыларын баарын алып келип, ушул жакка 3-4 күндөн бери үйүп, волонтерлор 500'ден ашык адам келип иштеп кетти. Ошолордун баары сорттоп, баардыгын бөлүштүрүп, балдардыкы, аялдардыкы кылып, баарын 4 күн бою эртең мененки 8:00 кечки 8:00 чейин иштеп беришти. Жылуу кийим, азык-түлүк, керектүү нерселер жана акчалай жардамдар көрсөтүлдү. Негизги максат элдин аманатын өз дарегине жеткирүү милдети да ушул чоң жүрөктүү, кайрымдуу, боорукер адамдардын мойнуна жүктөлгөн. Не демекчибиз? Кайрымдуу колго рахмат. Айтурган Айбек кызы Адилет Абласов, НТС Таң Шоула.